күрөшкер Тилек Машрапов Америкалык Fighting Factor спорт уюмунун узак мөөнөткө келишим түздү. Бул тууралуу JFC Лигасынын президенти Айбек Мусаев билдирет. Келишимдин негизинде Машрапов февралдан тартып машыгуусун АКШдагы Jacksonville MMA спорттук клубунда улантат. Кошумча алсак, Fighting Factor уюмунун тарбиялануучулары UFC, Bellator, UFC өңдөгүнүн алдыңкы мектептеринде катышат. Алиби Тилек Машрапов жаш күч клубунун тарбиялануучусу 84 килограмм чейиндиги күч сынашкан мушкер былтыр Бишкекте өткөн JFC 2006 жана Орусияда өткөн Гран-при жеңиши. Jacksonville MML спорт клубу АКШдагы алдыңкы спорттук клубтардын бири. Тилек ал жакта машыгып, ким болбосун жакынкы аралыкта беделдүү мектептерге да катышат. Биздин максат UFC лигасына чыгуу. Биз ал үчүн баардык күчүбүздү жумшайбыз. 29 январда